Индиянын ири BFL компаниясынын өкүлдөрү Ысык Көл облусунун Каракол шаарындагы Улан компаниясында болушту. Делегациянын мүчөлөрү ишканада өндүрүлгөн өндүрүш, сыноо полигону жайгашкан станциянын иши менен таанышты. Бул өнөктөштүк Дастан компаниясы менен Индия өкмөтүнүн коргоо министрлигинин ортосунда мурда түзүлгөн келишимдин уландысы болуп саналат. Ага лайык 10 миллион долларлык сумма келишимге кол коюлган. Бул ишкана 1943 жылы 9 мартта ишин баштаган. Улан компаниясынын 9 полигону бар. Анын экөө тереңдикке ылайыкташтырылган. Ысык Көлдүн уникалдуу системасы торпедолордун бардык түрүн жыл бою сыноодон өткөрүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Учурда Дастан ишканасы Индия жана Вьетнам мамлекеттери менен келишим түздү. Анын жыйынтыгында техникалар модернизацияланып, сыноодон өткөрүлөт. Биздин полигондордун өзгөчөлүгү суунун тереңдигине, температурасына негизделип, сыноодон өткөрүүгө ылайыкташтырылган. Мындай чоң жана узак мөөнөттүү келишимдин түзүлүшү индиялык өнөктөштөрдүн өлкөдөгү саясий стабилдүүлүккө болгон ишениминин маанилүү көрсөткүчү. Жакын арада аскердик өнөр жай комплексинин продукциясын жеткирүү боюнча дагы бир ири масштабтуу келишим түзүү пландалууда. Аны ишке ашыруу менен жумуш орундарын түзүүгө, өлкөнүн бюджетин толтурууга, инновациялык технологиялык өнүгүүгө жана заводдун өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу мүмкүнчүлүгүнө жол ачылат. Дастан компаниясы Улан заводунда контролдук пакетке, анын негизинде атайын продукциялар биргелешип чыгарылат. Компания деңиз техникасын, электрондук түзүлүштөрдү, эл керектөөчү товарларды, анын ичинде электр тиричилик техникасын, жылытуучу приборлорду жана башка өндүрүштүк техникалык товарларды чыгаруу жана сатуу боюнча КМШ'нын алдыңкы ишканасы болуп саналат. Уникалдуу технологиялык базага жана квалификациялуу адистерге ээ, дүйнөлүк стандарттардын талаптарына жол берген товарларды чыгарууга жөндөмдүү көп тармактуу ишкана.